1 августка карата күндүн маанилүү жаңылыктары. Мамдума Орусиянын жарандыгын алгандарды милдеттүү түрдө аскердик каттоого алуу боюнча мыйзам кабыл алды. Мыйзам 31-июлдагы жыйында дароо 3 окууда кабыл алынды. Документке ылайык жарандык аскердик кызматка каттоо жана орус жарандыгын алуу процесси тыгыз байланышта. Милдеттүү аскердик каттоодон качкандар жарандыктан ажыратылат. Орусиянын жарандыгын алган аскер курагындагы эркектер азыр жашаган жери боюнча аскердик каттоого турушу зарыл. Бирок мыйзам долбоорунун түшүндүрмө катында Орусиянын жарандыгын алгандан кийин аскердик милдетин аткаруудан качкан учурлар кеңири жарыяланып жатканы айтылат. Мыйзам долбоорунун авторлорунун айтымында мындай мисалдар калктын массалык нааразычылыгын жаратып, социалдык жана коомдук маанайга терс таасирин тийгизет, жарандык институттун беделине шек келтирет жана мыйзамды сыйлабастыкка үндөйт. Өткөн жылдын май айында Орусиянын тергөө комитетинин башчысы Александр Быстрыкин Украинадагы согушка кош жарандыгы бар мигранттарды жөнөтүүнү сунуштаган. Ушул жайда Быстрыкин орус бийлиги мигранттардын санын кыскартуунун айласын тапканын билдирген. Ал июндун аягында Орусиянын жарандыгын алган 30 миңге жакын адам кармалып, алардын 10 миңдейи атайы аскердик операция аймагына жөнөтүлгөнүн айткан. Орусияда мигранттар арасында расмий түрдө согушка чакыруу жок экенине карабастан, алар жашыруун түрдө чакыртылат. Көбүнчө Борбор Азия өлкөлөрүнөн келген мигранттар Украинадагы согушка катышкан учурлар алар набыт болгондон кийин гана белгилүү болот. Каракөл шаардык кеңештин төрагасы жана депутаты кармалды. Жалал Абад облустунун Каракөл шаардык кеңешинин төрагасы менен депутаты Капчыгай кафесинин мурдагы ээсинен пара талап кылып жаткан жеринен кармалды. УКМКнын маалыматына ылайык, депутат төрага аркылуу мэриянын 2024-жылкы бюджетине Капчыгай кафесинин мурдагы ээсинен курулуштарды муниципалдык менчикке сатып алууну киргизүү жөнүндө чечим кабыл алуу үчүн 500 000 сом талап кылган. Аталган депутат коомдук талкууда социалдык-экономикалык мүнөздөгү маселелерди бир нече жолу көтөрүп, жарандардын кызыкчылыктары үчүн жалган күрөш жүргүзүү аркылуу аларды адаштырууга аракеттенип, иш жүзүндө пара талап кылуу менен алектенген дешти атайын кызматтан. Шектүүлөр УКМКнын тергөө абагына киргизилди, тергөө иштери уланууда. Орусиядан мыйзамсыз ташылып келаткан 22 тонна балык артка кайтарылды. Айыл чарба министрлигинин маалыматына ылайык, Чалдыбар чек ара ветеринардык көзөмөл бекетинин кызматкерлери Орусиядан мыйзамсыз жол менен балык ташылып келатканын аныкташкан. ИАЭПтин ветеринардык санитардык талаптарды сакталбаганы жана жүктүн тиешелүү ветеринардык коштомо кагаздары ИАЭПтин талабына шайкеш келбегени аныкталды. Инспекторлор жүктү артка кайтаруу актысын түзүп, көзөмөл өткөрүү жайы аркылуу кайтарылды дешти министрликтен. 11 журналисттин иши, 4 журналисттин камактагы мөөнөтү 8 октябрга чейин узартылды. Бүгүн Бишкектин Ленин райондук сотунда 11 журналисттин иши боюнча кезектеги соттук отурум өттү. Бишкек шаардык соту клубко отурумда Махабат Тажыбек кызы, Актилек Капаров, Айке Бейшикеева жана Азамат Ишенбековдун баш коргоо чарасы узартылганын билдирди. Алар 8 октябрга чейин камакта болот. Темиров Лайфтын азыркы жана мурдагы 11 журналисти 16 январда кармалган. 9-уна башаламандыкка чакыруу боюнча айып тагылса, долбоор жетекчиси Махабат Тажыбек кызы менен журналист Актилек Капаров ошол чакырыкты уюштурууга айыпталган. Кийин сот кармалгандардын айрымдарын эч жакка кетпөө тилкаты менен үй камагына чыгарган. Аталган иштин фигуранттары аларга коюлуп жаткан айыпка макул эмес. Олимпиада мушкер Мунарбек Сейитбек уулу чейрек финалга жолдомо алды. Кыргызстандык спортчу Мунарбек Сейитбек уулу бүгүн 1 августка караган түнү Париж Олимпиадасынын жарым чейрек финалында кубалык спортчу Хорта Родригезди утуп чейрек финалга чыкты. Мушкер 57 кг салмакта күч сынашты. Мунарбек кезектеги беттешин 4 августка караган түнү саат 12:00 акшылык Джамал Харвиге каршы өткөрөт.